Павлин дүйнөдөгү экзотикалык жана укмуштуудай кооз куштардын бири болуп саналат. Кары жаш деви баарын бирдей суктандырган бул канаттууларды Жаныбек Узагалиев багып жатканына 2 жыл болду. Айтымында павлиндерди багуу түйшүктүү деле талап кылбайт. Короодогу үндүк тоок сыяктуу эле үй шартында багылат. Берки канаттуулардын айырмасы деле жок. Үндүк, тоок, ошолордой эле. Анан керек болсо алардан оңой багылат экен булар, анткени жемчөптү жапайылык кылып жемчөп көп жешпейт. Жүрө беришет. Анан буларды мен тетиги мындан 2 жыл мурун соклуктан 5 балапан бир ургач бир икиген алып келген. Ошондон азыр көбөйүп 13-14 болду. Чоңойду бардык. Ошол эми муну көбөйтүп коозду кагармайын деп атам. Ошол бакканы оңой эле. Эшке көндүрүп туруп чыгарбаса бул кадимкидей эле учат экен. Учуп кетет. Көнбөсө жоголот. Ошо бирөөкө чыгып кетип учуп жоголду. Павлин көчүп келген канаттуу эмес. Ал оңой ыңгайлашып токойлуу чөптүү жерлерде жашайт. Азыркы учурда ага кызыгып сурап кайрылгандардын аягы суюлбайт дейт каарманыбыз. Булардын балапандары тың болот экен. Балапан басып чыгарды. Анан кийин балапаны жанакы жапайы тиги бөздөн өсөдөнүн балдарын эле тызылдап чуркап тың болот. Ошол сыяктуу унун балдары да тың болот экен. Шуулдап эле чуркап бир 3 күндөн кийин эле карматпай калат да, аябай тың болушат. Сураган киши көп, коозду кагармайт элек деп деди. Көлдөн бери сураган киши толтура. Пансионатыбыз калып барат элек, коет элек тиги бу деп. Биринчиден көбөйтүп алыптыр, андан кийин керек болсо бизнес деп деле айтса болот экен. Бир койду эмне деген чыгым менен багасың мисалы үчүн. Ошону багып, байлап, антип митип базарга алып барсаң 10,000 сом болот экен. А буларды тоок бир чөмүш жем менен багып эле 10,000 сомго сатсам болот ар бири. Павлиндерди өңүнөн ажыратууга болот. Мисалы көк моюндары эркек, жашыл өңдөгү суургачы. Эң кызыгы алар кооз канатын сезон учурунда гана жайып, кооздук тартуулайт. Жайдын ортосунан баштап канаттары түшөт дагы, кышкысын кайра өсүп, жазында баары тегиз канатын жайып, жаздын сулуулугуна сулуулук кошот деген каарманыбыз келечекте алардын санын көбөйтүүнү көздөдү. Айжамал Болот кызы, Норус Абылаев, Нарын жаңылыктары.